Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлшайыр Садыбакасова Маданият министринин түштүк аймагы боюнча коомдук башталыштагы кеңешчиси болуп дайындалды. Бул маалыматты Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен билдиришти. Буга чейин 2-февралда Садыбакасова Ош шаарындагы Рыспай Абдыкадыров атындагы облустук филармониянын жетекчиси кызматын тапшырганын кабарланган. Ал облустук филармонияны 2000-жылдан бери жетектеп келген. Бишкектеги балдар хирургу Калыбек Мыкыев 5 жаштагы баланын өпкөсүнөн оюнчуктун сыныгын алып чыкканын жазды. Ата-энелер балдарга өзгөчө кичине жаштагыларга көз салсаңар, алар баарын оозуна салат, какайт, аны айтпайт. 2 жылча ар кайсы ооруканада дарыланган 5 жаштагы баланын сол өпкөсүнөн оюнчуктун капкагын араң алып чыктык. Бала эми көптө өзүнө келет, оорулуу болуп калышы мүмкүн деп жазды ал. Каракол шаарында жүргөндө толгоосу келип, Ысык көлдүн төрөт үйлөрүнүн эшигин какылууга мажбур болгон Кундуз Калыбекова өлүк төрөлдү делген баласын 2 жылдан бери издеп жатат. Ысык көл ички иштер башкармалыгына ушул жылдын 1-февраль күнү Түп районунун Талды суу айылынын 31 жаштагы тургуну Кундуз Калыбекова арыз менен кайрылып, өлүк төрөлдү делген баласы тирүү экенин, аны 2 жылдан бери издеп жатканын билдирген. Анын арызы Ысык көл ОИПтин маалыматтардын электрондук журналына катталып, учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Кундуз Калыбекованын айтымында 2020-жылдын 17-сентябрына караган түнү көз жарган. Ал күнү биз Каракол шаарында элек, толгоом келип калды. Анан Каракол шаарынын төрөт үйүнө бардык. Ошол кезде төрөт үйү убактылуу оңдоп түздөөгө жабылып, Ак суу районуна көчкөнүн айтышты. Ошентип бизди Ак сууга жөнөттү. Ал жерге барганда ак халатчандар орой мамиле жасап, бул жакта көз жарган энелер көп. Түп районуна барып төрө дешти. Ал жерге жетемби десем, ооба деп кетиришти. Анан Түп районунун төрөт үйүнө бардык. Ал жерде акушерлер Ак сууга барып төрөгүлө деп, алар дагы орой мамиле жасашты. Бизди ошол жактан жибергенин айттык. Өздөрү Ак сууга телефон чалып, кайра Ак суунун төрөт үйүнө жиберишти.